Ассаламу алейкум. Мақсат продакшн каналын көрүүчүлөрү. Сиздерди көптөн бери күттүрүп аттым беле. Мынаки Кудай буюрса заказдарыбыз даярдалып атат. Бул нерсени түшүндүрүп кетейин силерге. Бул зонага фото. Бул зонага болсо надпись. Бул жерге аты жөнү, кичине украшение. Бул жака дагы сүрөт. Кандай той болбосун, бул түшө берет. Кыз узатуу, үйлөнүү той, бешик той, уул той, 50 жылдык, 60 жылдык жана башкалары. Мына жакшылап көрүп алыңыздар. Бул для пример. Пример жөн гана. Ушундай пример көрсөтөбүз алдын ала. Бизде ушундай ушундай болот депчи. Анан чоңдугу өтө чоң. Узунуна 3 метр. Бул узунунун үстүнө 2,20. Мындай чоң баннерди эми эч ким чыгара элек болсо керек, фотозона алып андыктан көрүңүздөр, заказ бериңиздер. Аябагындай сонун кылып чыгарып беребиз. Бул жөн гана пример, адашып албаңыздар.